борсулдак күчүп келди да, деп келгенден кийин анан жанына деген мыймый келет эмес беле? Мяу, мяу. Ошол учурда баланын тили эрте жана так чыгат. Ушул хан таа турганда талашабыз да, жердеги чүкөнү. Бисмилда. Талаштык. Орусча сүйлөгөн бул модно. Төкмөлүк жакка дагы шыга аябай жакшы да. Көздөрүң алуу жаккандай, көңүнөктөй жамгыран сайын, көңүлү бизге үндөштөй, башкабы сенин сыйларың, башкабы айтчы кыйбарың. Арбаңыздар, ардактуу көрүүчүлөр, мынакей жакшы күндүн алкагында өзгөчө таланттар менен таанышалы деп турабыз. Ал эми ал кандай талант, ал ким дей турган болсоңуздар, анда биздин чыгарылышты толук түрдө көрүңүздөр. Анда эмесе, кеттик. Борсулдап бас. Бас, бас. Улап болсо, баспайсыңдар. Мый бас. Мяу, мяу. Сен таапма, сен акылды торпаксың да. Деп анан торпакты жетелеп келишет экен да. Торпак кантип? Борсулда, сен абайлап бойна, жожо деген аябай кичинекей да, биз аны тебелеп коюшубуз мүмкүн бетти. Анан болсо, эме айтат экен. Мяу, мяу, силер көп секире бербей, бул менен акырын ойнош керек. Жожо дейт. Жогоруда өзүңүздөр көргөндөй өзгөчө таланттын ээсинин бүгүн үйүндө коноктобуз. Дагы бир жолу баса эле айта кетейин, эми ал ким деп турсаңыздар, бул Салтанат Тамирбек кызы. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Эң алгач эле айта кетсеңиз, өзүңүздүн бул өнөрүңүз кайдан келген, деги эле өзүңүз каяктын кызысыз дегендей. Мен Нарындын кызымын. Нарындын Актала районунда, Жаңы Талап айылында төрөлүп өскөм. Коңорчок деген жердин келинимин. Бул талант негизи атайын деле элге тартуулайын деген деле талант эмес болчу. Балдарыма кээде ушундай отурганда, уктатар алдында же болбосо телефон көп сурап баштаганда алаксытыш үчүн жаныбарлардын үндөрүн турап берип, жомок айтып, анан уктатып, телефондон бир аз алаксытып турчумун. Анан TikTokко бир аз үзүндү киргизип, анан элге тарап кетти да. Андан соң негизи эле баягы сиздин ошол өзүңүздүн кесибиңиз негизи кандай? Баягы өзүңүз же актерлукту окугансызбы дегендейчи, бул өзүңүздүн өнөрүңүздү көрүп туруп эле элдер балким ойлойт да, актерлук. Көпчүлүгү үн коштоо жаатында иштейт окшойт, актерлук чеберчилиги бар окшойт деген көп билдирүүлөрдү окуп калдым да. Менин кесибим боюнча ошого жакын эле мугалимдик кесипте. Кайсы сабактан? Кыргыз тили адабияты боюнча сабак берем. Учурда ошо эки кичинекей менен декреттик өргүүдө үйдө болчумун. Ошондон улам ошо жомокторду айтып атат. Айтып калбадыңызбы бир кыскача видеолорду, жөн гана видеону тартып, анан киргизип калдым депчи. Ошол видеолорду тартканда эң биринчи кайсы видеону жүктөдүңүз? Өзүңүздө куулжулар болдубу, коркуулар болдубу? Баягы кыргыздар биринчи нерсени кыларды аябай кандай коркот го? Ошондой сезимдер болдубу? Негизи мындай болду да, бул видеону мен биринчи WhatsApp'тан статуска жүктөдүм. Анан ал жакта эми WhatsApp'та баарыбызга белгилүү болгондой өзүбүздүн жакындарыбыз, тааныштарыбыз эле болот эмеспи? Анан бир тууган абысыным бар. Ошол абысыным менден улуу да. Ошол абысыным айтып калды. Салтанат, TikTokко жүктөп көрсөң да, сен өзүң билбей атасың бул нерсени, бул балким элге жагып кетет. Мен билип эле турам, ошо элге жагат, жүктөп көрсөң деди. Анан чындап эле корктум. Ар кандай билдирүүлөр болот. Бирөө оң айтат, бирөө тескери айтат. Анан мен чын эле ошол билдирүүгө туруштук бере аламбы деп анан ойлонуп, анан эми жаман нерсе кылып аттым эле. Болгону балага жомок айтып берип атам да, чыкса чыгып, тараса тарап кете берсинчи деп анан жүктөп койдум. Сиздин өнөрүңүздү
бул баланы тарбиялоодо дагы чоң маани жатат деп айтсам болот да. Ооба. Себеби азыркы күндө 90% эл өзүнүн кичинекей балдар 2 жаштан баштап эле кичинекей балдарга ыйлап баштаса, уюлдук телефондорун бере калып эле алаксыта калышат да. Ал учурда мына сиздин ошо жомок айтып бергениңиз бул өзгөчө. Деги эле бул канча бир пайыз ата-эне сөзсүз түрдө баласына жомок айтып берсе, бул анын аң сезиминин өсүшүнө дагы бир далат болсо керек да. Ошондуктан дагы сизди бала тарбиялоодо кандай ушул өзүңүздүн өнөрүңүз жардам берип атат? Ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Сөзсүз түрдө балага азыркы заманда телефон бербей койгонго да болбойт да. Сөзсүз телефонду бериш керек. Бирок көзөмөлдөп туруш керек да, эмнени көрүп атат бала, кандай тарбия бере турчу нерсе көрүп атат, же болбосо кайсы багытка кызыгып атат. Ошо телефон аркылуу эле баланын кызыгуусун байкап койсо болот да. Ошо балаңызга сиздин өзүңүздүн көз карашыңызда практикада көрүп атасыз да. Кандай өзгөрүүлөр болот деген негизи эле? Бала менен аябай көп сүйлөшүш керек деп ойлойм да. Анткени телефон көрүп аткан балада диалог жок болот да. Ал көрөт, аң сезими өнүгүшү мүмкүн, кыялданышы мүмкүн, бирок ал сүйлөбөйт да. Бала менен диалог болбогондо ал көп сүйлөп бере албайт. Мен жомок айтып берип аткан учурда ага кайра суроо берип турам. Кантет эле мен билбей калган кишидей болупчу. Мисалы, борсулдак күчүп келди да, деп келгенден кийин анан жанына деген мыймый келет эмес беле? Мяу, мяу деп анан ал эмне деп айтат эле деп сурап коем. Ал уже улап кетет нар жагынчы балачы. Ал өзүнүн фантазиясын өнүктүрүп, ал деген ушинтип айтат да, анан минтип айтат да деп өзүнүн оюн айтып кетет да. Мен сүйлөткөнгө аракет кылам да. Бул практикада, менин практикамда бала менен диалог сөзсүз болуш керек. Ошол учурда баланын тили эрте жана так чыгат экенин билип атам да. Азыр келиңизде бир жолу мындай, кандай десем, өзүңүздүн өнөрүңүздү кызыңыз менен биргеликте элге тартуулап берген эмеспи? Доктор эже деген жомокту айтып берип коелучу, Баягы доктор эжечи кызым. Доктор эжечи биз жакка келатыптыр да. Ал доктор эже келип туруп, анан бир айылда доктор эже болот эмес беле? Бардык жаныбарлардын баарын карап, аларды жакшы жүрүшөбү, оорубай жүрүшөбү, буларга дары берип коеюн деп ошо доктор эже келет го. Анан бир күнү ошол доктор эже келатса, алдынан мыймый чуркап чыгат экен да, кичинекей мышык. Мяу, мяу, доктор эже, менин борсулдак досум ооруп калды. Сиз ага жардам берип коесузбу? Деткен да. Доктор эже, макул, мен азыр силерди карап келейин деп келаткам. Мына менин жанымда дарылар бар. Баса кой, сенин борсулдак күчүгүңдү карап келели деп барса, баягы борсулдак күчүктүн тамагы ооруп калыптыр да. Ой, доктор эже, келдиңизби? Менин тамагым ооруп калды. Деткен да. Анан доктор эже көрөткен дагы ага дары береткен. Ал дарысын ичкенден кийин жылуу төшөккө жатып, кечке уктап, анан турса, борсулдак жакшы болуп калыптыр. Анан сүйүнүп кететкен. Ой, ура, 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 мен жакшы болуп калыптырмын деп атканда нар жактан ким келет эле кызым? Улак келет да, Доктор эженин кабелмиштер. Макул. Анан ошо улак келет да, улак келип туруп, Эй, борсулдак, сен эмне эле кыйкырып атасың я? дейт да. Мындан башка, бул өнөрдөн башка да кандай өнөрлөрүңүз бар? Ырдайм деп калдыңыз, ошол жөнүндө да кененирээк айтып берсеңиз. Эми мен атайын музыкалык билимим жок, анан актёрдук деле билимим жок. Мен Кыргыз мамлекеттик Арабаев атындагы университетти аяктагам, мугалимдик кесипти. Кыргыз тили адабият боюнча. Анан ошого кошумча эле мындай хобби катары комуз менен ырдап калам. Бул боюнча билимим жок, атайын белгилеп айтып коеюн, өзгөчө сын айтпаңыздар. Uykudan içenin dayrasın oydun geçemin acarın jürögi jandırgan
жакшы окумай сен деп сеземин. Көздөрүң алуу жаккандай, көңүлдө көп сыр жаткандай, таасириң чане сүйкүмдүү жайлоодон аткан ак таңдай. бир талант болобу, өнөр болобу дегиле бир кесипти аркалоодогу сөзсүз түрдө үй бүлөдөгү колдоо керек да. Сиздин жолдошуңуз колдойбу, кайын журтуңуз буга кандай карайт, төркүн тарап кандай карайт дегендей? Буга бардык эле жогоруда айтпадымбы, ошо абысыным ушул TikTokко жүктө деп атып, мага жүктөткөн да ушул видеонучу. Бардык эле колдойт. Туура мындай жакшы жылуу пикирлерин айтып жүрүшөт. Мен ал турга жаңы келин болуп келген кезде Индия кинотаспасы чыкпады эле баягы Келин деген. Ананди жөнүндө. Жаңы келин болуп келгенде ошо Анандини туурай берчүмүн апамачы. Анан азыркыга чейин айтып берет да, Ананди болуп койчу Ананди депчи тамашалап калышат. Андан соң азыр мына жолдошуңуз дагы мына биз менен биргеликте отурат. Жолдошуңуздан да сиз тууралуу сурайлык, сизди кантип колдойт экенин дагы өзүнүн оозунан биле алсак. Мынакей Салтанат эжебиз өзүнүн өнөрүн ошо TikTokто жарыялап, өзүнүн өнөрүн элге тартуулап дегендей, андан сырткары комуз чертет экен, бир үй бүлөнүн бактылуу айымы экен. Андан сырткары албетте эки баланын сүйүктүү энеси жана сизде сүйүктүү жарыңыз. Да ошо Салтанат айым тууралуу айтып берсеңиз дагы, кандай жакшы сапаттары бар, кандай өнөрү бар дегиле, өнөр жолунда колдоолорду кандай көрсөтөсүз деген суроону бергенсиң. Сөз башынан болсун. Салтанат жазгыч акын катары калыптанып келаткан акындардын бири. Кыргыз Улуттук Жазуучулар Союзунда Нурборбор эл аралык академиясынын Жаңы толкун деген адабий ириминде бир топ жыл акын жазуучуларга аралашып жүрдү. Кийин ошол Жаңы толкундун жетекчиси болду. Эми биз колдон келишинче колдогонго аябай аракет кылабыз. Айтсак, ошол комуз менен ошол биз таанышкан убактан бери эле ырдачу, комуз менен бир аз ырдапчык, анан аябай төкмөлүк жакка дагы шыгы аябай жакшы да. Кээде айтып калам, сен эгер өзүң даярдансаң, үйдөн китептерди окусаң, укаштыктарды топтосоң, бир аз дит койсоң, мен төкмөлөр менен сүйлөшүп, алгаш чакан чөйрөдө, макул сен кааласаң үйдө, бир аз айтыш куралы, конокко чакырып, дасторкон үстүндө айтыш кылалы деп өзүнө ар дайым айтам. Биз кыргыз болуп жаралган соң өзүбүздүн тилибизди, өзүбүздүн үрп адаттарыбызды, каада салттарыбызды, дегиле улуттук баалуулуктарыбызды даңкташыбыз керек, барташыбыз керек деп айтабыз жана ошо азыркы күнгө чейин ошол принципти колдонобуз да. Бирок эмнеге кыргыздар антпейт деген бир эме бар го, нерсе бар го. Себеби көп эл эле баягы орусча сүйлөгөн бул модно, башка Европадан келген кийимдерди кийебиз. Кыргыз кийимин кийип алсаң, бул улуттук иш-чараларда эле кийиле турчу кийимдер катары аз саналып калып баратат. Дегиле ошо өзүңүздөр да тилчи экенсиздер, тилибизди, андан сырткары өзүңүздөрдүн ошо улуттук баалуулуктарды даңазалай турган бир жакшы пландарыңыздар бар экен. Мына буга чейин уктук. Ошол пландар тууралуу дагы бир жолу биздин мекендештерге кайрылып койсоңуздар, өзүңүздөр айтып берсеңиздер. Биз 5 жыл окудук. Бул магистратураны да бүттү. Жалпы 7 жыл окуду, 6-7 жыл окуду. Анан сен ушул алган билимиңдин аркасында ушул үйрөнгөн нерселериңди элге бербейсиңби кайра. Жана атайын раскраска деп коет, боёочу. Ушул сыяктуу бир китепчелерди чыгарбайсыңбы? Мен сага бир аз жардам берейин. Билбегендерибиз болсо чогулап үйрөнөлү, жасайлы деп аракет кылып атабыз. Анан ошолорду баштадык. Анан азыр Салтанат айтсын кантип чүкө чогултуп атканы боюнча. Биз аябай жеңил ойлогонбуз бул чүкө чогултуунучу. Чүкө деген эми азыр эч ким деле ойнобой калды.
бат эле чогултуп анан ушул нерсени ушул долбоорду бат эле ишке ашырып элге жарыялап кое болбосо ойлогонбуз да, бирок аябай оор экен чүкө чогултуу. Айылдан тууган туушкандарга, жакын досторго чалып, кандай таанышыбыз болсо баарына чалып чыктык. Телефон аркылуу сүйлөшүп, ушундай бизге керек болуп атат чүкө, канча чүкө болсо ошончо чүкө бериңиздер деп, анан акырындык менен чогултуп атып, азыр 1300дөй чүкө чогулду. Бирок бизге мындан да көп чүкө керек да. Чүкө боюнча атайын Валафо деген сатуу, анан сатып алуу баракчасы бар го. Ошол жерден чүкөнү изилдеп көрсөм, бир чүкө 35 сомдон сатылат экен да. Бул аябай көп акчага туруп калчудай экен. Анан биз ушул тааныштар аркылуу чогулттук. Анда эмесе мен азыр ушул эмнени жасагантабыз алдыңкы күндөрү ошону көргөзүп берейин. Эми бул жаңылык деле эмес. Бул ата бабаларыбыз ойноп келген, биз ойногон эле чүкө оюну. Мен бул жерге азыр 6 басым эле чүкө алдым. 6 басым дегенибиз бул оюнда 3 чүкө бир басым болот, ханталамай оюну. Эми ойноп көргөзөлү. 6 басым дайыма муну улуусу чүкөнүн дагы бир жакшы балдарга үйрөтө турган нерсеси, дайыма улуу адам баштайт. Мен баштай берейин. Анан бул хан болот. Бул хан бардык чүкө 4 положенияда жатат да. Ушул хан таа турганда биз талашабыз да, жердеги чүкөнү кимибиз астыбызга көп тартып алсак, ошону узуткан болобуз. Анан бул балдарды аябай маани берүүгө үйрөтөт да. Эми баштай берели. Бисмилла. Талаштык. Опа. Утулдум деппи. Бул жакта бир чүкө калды мына. Эми хан менде болгондуктан сизде канча чүкө болду? Менде 5. Сизде 5 чүкө болду. Эми 5 чүкө болуп калгандыгына байланыштуу мен карындашыбызга 1 чүкө берем. Мында 2 басым болду. Эми мен дагы 2 басым чыгарам. Мынакей. Анан хан менен 7 чүкө. Эми бул жерде 13 чүкө болот. Ханды мен чыгаргандыгыма байланыштуу. Эми кайрадан мен баштаймын. Бисмилла. Эми бул жерде бөөк менен бөөктү, чик менен чикти бири-бирине тийгизиш керек да. Бул жерде азыр менин чүкөлөрүм кичине ыңгайсызраак жайгашып калды. Биринчи ханды ажыратып алышым керек. Башка чүкөгө тийип кетсе жыдайм. Ханды алабыз. Бул жака эч бир чүкөгө кошпой коюп коебуз. Мунун эрежеси дагы ушундай да. Муну өзүнчө алабыз. Биринчи чүкөнү өзүнчө алабыз. Андан кийин жакын чүкөлөрдү ата беребиз. Бул чүкөлөрдү колубузда болот. 2, анан 3. Эми бир басым чүкө болду, көрдүңүзбү? Бир басым болгондо биз жерге коюп турабыз. 1, 2. Батып көрүңүзчү. 3. Да бир басым. Хан ачырады да коймойм. Опа, тийбей калды. Эми карындаш кезек сизде. Балдардын колундагы моторикаларды жана башка нерселерди өнүктүрүүгө аябай чоң салымын кошот. Мына ошентип биз бир басым чүкөсүн калтырып, калган чүкөлөрдү утуп алдык. Эми ушул оюнду атайын орусча, кыргызча, англисче тилдерине QR код жасап, ушул оюндун ойнолушун бир аз кыска видео кылып киргизип, чүкөлөрүбүздүн ханын кызылга, ал эми калган чүкөлөрүбүздү жашыл өңгө боеп, анан жакшынакай кылып сыртына бир кап тигип, ушул оюнду алып чыгалы деп атабыз. Бул биздин үй бүлө үчүн кошумча каражат табуу менен жалпы элге ким алган болсо ошолордун балдары өзүн өнүктүрүүгө, мындагы топтор, колдорунун манжалардын иштөөсү, тактык, маани берүүчүлүк деген сыяктуу нерселерди
улуттук оюн менен биргеликте өнүктүрүүгө өбөлгө түзөлү деп атабыз да. Чындыгында баягы ушу кыргыздарда негизи байыртадан эле өзүнчө философия, илимдер, билимдер ачылып келген экен да, бирок баягы кыргыз укканды жакшы көргөн калк болгондуктан жазууга көп көңүл бурбай, көп нерсе жазылбай, илим катары өзүңүз айткандай такталбай калган экен. Бирок ушул дал ушул айтып атпайсызбы, макулатурага аябагандай сонун депчи. Чынында еврейлер дагы өздөрүнүн балдарына, көбүнчө кичинекей балдарына атайын күрүчтөрдү, гречкаларды берип коет экен да, көбүрөөк кармасын деп. Себеби дал ушул жерлерде жанагы баланын акыл эсинин өсүшүнө өлгө түзгөн көп нерселер бар экен. Мына сиздердин оюңуздар абдан сонун экен чынында. Ушул биз мугалим болгондуктан ушул атайын бир педагогикалык жаатта кошумча иш алып баралы деп ойлоп атабыз да. Анан жубайым ушул ишти алып барам деп атайын даярданып атат. Ишине ийгилик каалап, чүкөлөрдү чогултуп берүүгө жана башка иштерди аткарууга жардамыбызды кылып атабыз. Чоң рахмат. Мынакей чүкөлөрүбүз. Анда келиңиз, жыйынтыктар алдында өзүңүзгө бир эркин микрофон берелик. Чоң рахмат сиздерге. Биринчиден ушундай өнөрдү баалап, жакшы жылуу пикирлерди айтып, анан атайын ушул жөнүндө бир видео тасма кылып коелучу деп чечим чыгарганыңыздар үчүн ыраазычылык билдирем. Ошондой эле ошол TikTok платформасынан менин видеомду көрүп таратканга, ошо элдин көрүшүнө себепчи болгон инсандарга дагы, ошол жака жакшы билдирүүлөрдү жазып аткан инсандарга да ыраазычылык билдиргим келет. Жакшылыкты бөлүшсөң көбөйөт дегендей, алдыда ошо дагы бир жакшы ишти баштайлы деп турабыз. Буюрса Кыргыздын улуттук оюндарын ошону менен бирге эле атайын балдар үчүн жакшы бир жомокторду, ырларды даярдап чыгаралы деген жакшы ниет бар. Бардыгыңыздардан эгерде чындап колдоп, ушул нерсе элге жайылып кетсин деп арада бар да эми Кыргызда ушундай өнүгүп кетсе экен деп тилек кылып жүргөн мекендештерибиз, ошолорго кайрылат элем. Бизге колдоо көрсөтүп, ошону бөлүшүп, колдон келсе чүкөлөрүңүздөр болсо да бериңиздер. Абдан сонун. Ал эми азыр мен сиздердин бар үй бүлөлүк бакыт каалайм. Дагы ушундай таланттарыңыз өнүгө берсин, өсө берсин жана ошондой эле дагы популярдуулукка ээ болуп, деги өзүңүздөрдүн алдыга койгон максаттарыңыздардын баардыгы орундалсын демекчимин. Себеби улутту даңыз алган дагы сиздердей адамдар көбөйө берсин. Жана ошондой эле улутубузду, Кыргызды негизи кыргыз кылып турган бул өзүбүз элебиз да, ошондуктан сиздей болгон адамдар дагы көбөйсүн деген жакшы тилек менен бүгүнкү биз өзүбүздүн эфирибизди жыйынтыктайбыз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар.